Sizlerin salamattığınızdar doyluğun den soluk programması Qayradan Tüz Eferde. Саламатсыздар бы? Аны мен Сейит Амираев алып барам. Ардактуу теле көрүүчүлөр, бүгүнкү чыгарылышыбызда биз эл арасында эң көп кезиккен оорулардын бири мурун тосмосунун кыйшаюусу деген теманы алкагында маектешебиз. Эгерде тема боюнча сизде да кандайдыр бир суроолор жарылса, программа учурунда сөзсүз түрдө байланышка чыксаңыз болот. Байланыштын телефондору 0382 22 код аркылуу 557 32 жана ошондой эле WhatsApp номери дагы иштейт 0508 87 88 97 номери. Анда студиябызга келген кадырлуу конокторду мен силерге тааныштырсам. Эрнист Орозбаев, Ош шаардык клиникалык ооруканасынын кулак мурун тамак оорулар дарыгери. Жана ошондой эле кийинки коногубуз Жавлан Иргашев, Ош шаардык үй-бүлөлүк медициналык борборунун кулак мурун тамак оорулар дарыгери. Саламатсыздарбы? Студиябызга кош келипсиздер. Негизинен мына ушул мурундун оорулары көп, аны биз башка көрсөтүүлөрүбүздө кайрылып келебиз. Бүгүнкү күндө көрүүчүлөрдүн суроосу боюнча дал ушул темага кайрылып отурабыз. Мурундун ушул тосмосунун же болсо ички сөөгүнүн дейбизби, кыйшаюусу. Эң биринчи ошодон баштасак, эмнеден улам ушул ооруга калып калат адам баласы? Саламатсыздарбы дагы бир жолу. Акыркы мезгилде деги эле бул статистика боюнча алганда бул оору 70%'dan жогору, 75%'dan жогору кездешет да. Бул ошол мурунду тең ортодон бөлүп турган, мурун көңдөгүн тең ортодон бөлүп турган дубал дейбизби? Ошол кыйшайып калдын кесепетинен адам мурундун кызматы бузулат. Ошол мезгилде ошонун артынан бейтаптар бизге кайрылып, анан дарыланып келишет да. Анын себептерин айта турган болсок, башынан баштасак, төрөлгөндө деле ушундай мурду кыйшайып калышы мүмкүн экен. Себеби бул аныктап көрүштү, жанагы бала, ымыркай бала апасынан чыгып келе жатканда ошо таз сөөктөрүнө эзилип калып мурду. Ошондон дагы ошол кемирчектин кыйшаюусу пайда болот экен. Андан сырткары спортивный травма деп коет. Ошо көбүнчө ошо жанагы мушкерлердин ошо мурдулары, күрөшкөн спортсмендердин мурдулары. Андан сырткары жанагы бет жаагы менен ошол мурун кемирчегинин дубалынын кемирчегинин өсүшү бири бирине дал келбей калат да. Бет жаагынын сөөктөрү менен ошо мурундун сөөктөрү менен себеби табигатта ошол мурундун дубалы сөөктөрдөн турат и кемирчектен турат. А кемирчек табигатта бул сөөккө караганда батыраак өшөт экен да. А мурундун дубалын ороп турган сөөктөр батыраак өспөгөндүктөн жанагы кемирчек ошол өсүү мезгилинде эволюцияда ошол кыйшайып бир жак жан башына карап өсүп калат. Андан сырткары себептери дагы эмне болду? Мына статистика боюнча бизде могу 30 жыл тажрыйбамда байкап атам. Көбүнчө бул тукум коюйт деп айта албайм, бирок кездешет. Атасынын мурду кандай болсо, баласыныкы да дал ошондой болуп калат да. Же болбосо апасыныкы кандай болсо, баласыныкы ошондой болуп ушундай себептер кездешип калат. Жакшы. Мына ушул айтып калдыңыздар да, ушунун кыйшаюусу мындай ар кандай учурда пайда болуп калышы мүмкүн деп калдыңыз. Бул анатомиялык түзүлүшкө да байланыштуу деп да айтып калдыңыз да. Анан ушул оорунун башталышын кантип байкаса болот? Жавлан мырза, байкем сиз айтып бересиз. Биринчи ушул мурундун кемирчегинин кыйшайышын биринчи даттанулардан бирөөсү бул өзү байкалган нерсе мурдунан дем алышы кыйын болушу. Бул биринчи белгилерден бириси болот. Анан көп учурларда ошол баш оорусу, гипоксия мозга деп коебуз, эми адам баласы мурдунан жакшы дем ала албаса, мээ жакка кислород жакшы жетпейт да, баш ооруларын келтирип чыгарышы мүмкүн. Дагы бир өзүбүздүн простой тил менен түшүндүргөндө оозун ачып укташы, коңгуроо тартышы мисалы үчүн көп негизги бир маселеси бул мурдунан дем алышы кыйын болушу. Ошол основной негизи ошол менен байкалат.
Ошондой деп ойлойсуз да? Дагы кошумча алайсызбы? Ошол жана жогоруда айтып кеткендей, мурундун кызматын бузат да. А мурундун кызматы бул ошол абаны жылытып, нымдап, увлажнять этип, анан очищать этип жанагы чаңларды алып калып өпкөгө өткөрүш керек да. Өпкөгө ошо жылып, сууланып барган абадан өпкөн альвеолалар оңой эле кислородду бөлүп алып канга кошот. Ошон үчүн жанагы венозный кровтон кандан артериальный кан айырмаланып кызыл болот. Себеби ал анын составында кислород көп да. А ошондой оозу менен дем алган адамда ошол функциясы бузулат дагы. Муздап кирген абадан жанагы кислород өтпөй калат. Убагында алып кала албай калган адамда кара кан айланып калат көбүнчө. Кара кан деген сөз ал ошо кандын составында кислород аз. Жанагы кече ковидтен билип калып атпыз, сатурация түшүп кетет деп. Ал бул кислороду жок кан ар кандай ооруларга алып келет. Ар кандай бизде денебизде жүрөктөн баштап ар бир органга өзүнүн зыянын алып келет да. Жанагы уйку андан сырткары уйку сурап, сөзгө түшүнбөй, сабакка түшүнбөй, жанагы уйкусу жакшы болбой, кечке ооруй берген, нымсыраган адамдар да ушундан келип чыгат. Жакшы, мен ушул программаны алып чыгуудан мурда айрым бир маалыматтарды карап чыктым да. Анан бир маалыматта мындай деп жазылыптыр. Эркек кишилерге караганда аял кишилерде көп кезигет деп айтылыптыр да. Бул чындыгында эле ошондойбу? Же болбосо тескерисинче? Анан эгерде чындыгында ошондой болсо түшүндүрүп өтсөңүз болот. Эми өзү мурдун кемирчеги түз адамдын өзүн табуунун өзү бул эме да? 100 адамды ала турган болсок, ошонун 99 адам баарын мурдунун ичинде кемирчек кыйшык болот. Түптүз адамды табыш бул өзү мындай жаңылык. Бирок мурдун дубалы кыйшайган адамдын баарын эле дарылоо керек же операция кылуу керек дегенден биз медицина алыспыз. Анан аял менен эркектердин ортосунда аялдарда көп кездешет деген мен ушул эмени статистиканы толук изилдеп өттүрмүн. Сизде маалымат барбы? Агайыбыз айтып өтүп кеткендей бир так мындай маалыматты мен да окуган эмесмин, көргөн эмесмин. Бирок бул именно ошол мурундун кемирчеги кыйшайган себептеринен бири бул ошол агайыбыз айтып өткөндөй көп учурларда бул травмадан болот да. Көп учурларда травмадан болот. Эми механистик формасы бар, а? Жаракаттан. Ошо жаракат эмелердин. Эми негизи аялдарга караганда эркектерде бул нерсе көп кездешет. Практикалык түрдө дагы ушундай болот көп учурлардачы. Эми мурундун адам баласы мурундан жакшы дем ала албаса, көп ооруларды чакырат булчу. Себеп өпкө оорулары, агайым айтып өтүп кеткендей, кулак оорулары, тамак оорулары, ошол өнөккөт ооруларды козгойт. А жанагы суроо боюнча айтып өтсөк, бул маалымат эркектерде көбүрөөк жолугат. Сиздердин практикаңыздарда, э? Жакшы. Анан жаш балдар арасында дагы кезиккенде, мисалы балдар айта албайт да, аны кантип байкайбыз деген суроо келиптир да көрүүчүлөрдөнчү. Ошол кандайдыр бир баланын мурдунда көйгөй болсо, биз кантип билебиз деп. Жаш балдарды чын дегенде мурундан проблема болсо, даттануу болсо, муну именно ошол мурун дубалын тоскоолук кылып атат деп айтуу өтө кыйын да бир чети. Ооба. Себеби жаш бала даана өзүнүн даттануусун даана айта албагандыктан, андан сырткары жаш балдарда мына 16-17 жашка чейин одиноид деп коебуз. Клоцный миндалина болот да, бул жерде кичине тилдин өдөсүндө без болот, без. Ал без көбүнчө ал ошол мурундун дем алуусуна ошол без дагы көбүнчө тоскоол болот. Андан сырткары мына акыркы мезгилде мына биздин балдардын жеп аткан тамактары чын дегенде бүтүн качествосу жок тамактар болуп атат. Жанагындай аллергия чакыра турган тамактар, жаш балдар жей турган болор болбос тыйынга келген тамактар, булар көбүнчө аллергиялык состояниянын абалды чакырып атат. А бул аллергиясы бар адамдын дагы кечке чүчкүрө берген адамдын жаш баланын
Ошо мурдун ичиндеги раковина деп коёбуз, кеңел жерлер чоңоюп кетет. Ошондон жаш баланы мурун көңдөйүн тоскоолдук кылганын аныкташ бир бираз чоң адамга караганда кыйыныраак, себеби жаш балада жанагы одиночный вегетация, разрастание деп коёт, ошол да мешать этип калышы мүмкүн. Бирок жаш балдарда качан пайда болот? Эми 7-ге чейин жерден таяк жейсин деген сөз бар. Көбүнчө жыгылат, же болбосо эжеке агайлары жыгытат, ушу көтөрүп жүрүп, же болбосо ушу жана жогоруда айтып кетпедимби? Жана төрөт мезгилинде ошонун мезгилинде мурду эзилип калат. Ушундай деген да версия бар да. Жакшы. Бизде көрүүчүбүз бар экен, анда кабыл алып түз эфирге алып чыгабыз. Саламатсызбы? Кош келипсиз. Кандай сурооңуз бар? Рахмат сурооңузга. Жооп бересиңби? Жооп бересиз. Мындай. Мунун дагы себептерин биз билиш керек. Ал үчүн сиз дарыгерге кайрылышыңыз керек. Дарыгер өзүнүн изилдөөсүн жүргүзөт. Эмне себептен мурун кургап атат? Көбүнчө мурундун ичинин кургаганы, мурундун ичиндеги каптап турган ылжыреттин структурасы бузулгандан болот көпчүлүк учурда. Себеби биз мурун бүткөндө эле ар кандай аптекадан, врачкадан сурабайлы, аптекадан дарыларды алып колдоно беребиз. Ошондой мезгилде мурундун ичиндеги ылжыреттин структурасы түзүлүшү бузулат дагы, ушундай кургайт. Ана сиз мышыра албайм, чимкире албайм деп отпайсызбы? Анда себептери бар. Мүмкүн сизде ошол мурун дубалы тосуп калгандыр. Мүмкүн мурундун ичинде эки капталда жайгашкан жанагы кеңел жерлер чоңоюп кетип, ошолор тосуп калгандыр. Аны дарыгер көргөндөн кийин, анын себебин дарыгер аныктап, дарылоонун ыкмасын дагы дарыгер аныкташ керек. Өз алдынча мындай эметпегиле, дарыланбаңыздар. Жакшы. Кийинки суроодо телекөрүүчүдөн келиптир. Саламатсыздарбы? Мен баламдын мурунунан дейт жагымсыз жыт келет дейт. Эмне кылыш керек деген суроо алыптыр. Жабылан. Азыркы күндө жаш балдарыбызда ушундай бир немелер көп бизде кездешип атат. Бул деген балдар, жаш балдар өздөрү билбейт да. Мурдуна кагаз салып алышы мүмкүн. Дагы бир башка бир инородный тела деп коебуз, ошол бир жат нерселерди киргизип алат да, бала аны кайра чыгара албайт. Ал нерсе көп туруп калгандан кийин уже ошол жыттана баштайт. Аны врачтын дарыгерге барып көргөзүш керек. Көргөзүп, текшертип, анан кийин ошого карап чечилет. Анан экинчи вопрос, бул баягы гайморит оорулары деп коебуз. Жаш балдарыбызда көп бул гнойный этмодит деген оору кездешет. Ошол гнойный этмодит ооруларына дагы ушул жыттар пайда болот. Анан үчүнчү проблемасы бул ошол тишке дагы байланыштуу болуп калышы мүмкүн. Тиш оорулардагы ушундай бир козгоп, ушул нерседен жыт бериши мүмкүн. Анан мындай учурлар баягы апалар көп келишет. Балам бир айдан бери, 15 күндөн бери жакшы боло албай атат дейт. Ошондо баягы агайым айткандай аденоидный тикан, аденоидный вегетация чоңоюп кеткенде балдардын мурдунун сакайышы кыйындашып калат. Себеп биякта өзүнүн функциясын аткара албай калат да. Анан силиз гной сыртка чыга албай, ошол нерсе көпкө чейин созулушу мүмкүн, анан жытты дагы пайда кылышы мүмкүн. Мындай мезгилде өз алдынча дарыланбай, албетте дарыгерге барып, көрүнүп туруп, анан дарыларды алган жакшы болот. Жакшы. Темага кайрылып келсек, негизи айтсаңыздар, мисалы ушул мурундун тосмоюн кыйшайуусу деп айттыбыз да. Көпчүлүк адамдар мисалы кеч кайрылган учурлар болот. Кээде болсо кайрылбай эле өз алдынча дарыланып жүргөндөр болуп калат да. Мунун кесепети эмнеге алып келет? Мисалы бир жагы тосулуп калса, бир жагы менен дем алып жүргөндөр деле көп экен да. Өзү мурун тосмосунун кыйшайып калуусу көбүнчө айтып атпаймынбы жана көпчүлүк адамдарда 75% жогору кездешет. Анын кыйшайып жүргөндөн көп ооруларга алып келиши мүмкүн. Себеби мурундун жана кызматы бузулуп, бизде острый это хронический ринит деп коебуз. Мурун ичинде дайыма былжырет агып турат. Жанагында жогоруда айтып кеткендей, мурундан жагымсыз жыттар келиши мүмкүн. Же болбосо дайыма ошол жанагы чекесиндеги кеңел жерге тийип алып, ал жерди раздражать кылып, ал жерден баштын оорусун алып келиши мүмкүн. Бейтапта баш оору пайда болуп калат. Же болбосо ошол жерде раздражение болуп жүрүп, жыт билүүсү жоголушу мүмкүн.
Же болбосо жанагы аллергиялык абалга алып келет. Бейтаптын ошол чүчкүрүп, башы ооруп, мурдунан ар кандай суюктар куюлуп, анан мурундун дем алуусу начарлыгынан жогоруда айтканда жүгөр жүрөккө ар бир ошо жанагы ар бир органга күч келет. Сөзсүз түрдө таасирин тийгизет. Себеби жанагы кислороду аз кан менен барат да питание организм ар бир биз тырмазмын ушуна чейин кан менен питание барат. А кислороду жок кан андай информацияны питанияны алып барып организмди тейлей албайт. Ошондуктан сөзсүз түрдө кулактын укпай калышына, көздүн начарлашына, баштын оорусуна, жүрөктүн оорусуна, бөйрөктүн деги эле бар органдардын оорусуна алып келет ушул. Жакшы, бизде байланышта көрүүчүбүз бар, анда кабыл алып түз эфирге алып чыгабыз. Саламатсызбы, кош келипсиз, кандай сурооңуз бар? Жашы канчада экен? Жашы канчада балаңыздын? Жашы 15 жашта. 15 жашта. Рахмат сурооңузга. Эми азыркы мезгилде жыт билбей калган, даам сезбей калгандын себеби азыркы мына 2019 жылдан бери өзүңүздөр билесиздер, это 2020 COVID-19 деген оору чыкты. Ушундан этият бол, ушуга анализ тапшырышыңарыз керек биринчи очередь. Андан кийин ал анализиңер ПЦР анализиңер таза болгон болсо анда врачка алып келесиздер. Өз алдынча дарыланганга болбойт. Бул жыт билбей, даам билбей калгандын себеби бул мурундун көңдөйүн ичиндеги оорулардын кесепетинен келип чыгышы да мүмкүн. Же болбосо нерв оорулардын кесепетинен келип чыгышы да мүмкүн. Травмадан да болуп калышы мүмкүн да. Аны дарыгер гана аныктап берет. Жакшы, кийинки көрүүчүбүздү кабыл алабыз. Саламатсызбы? Биз сизди угуп жатабыз. Мен дала бирашка кайрылайын деп элем. Саламатсызбы? Дала бирашка балдарымды сулактан алып барып көрсөтүп баскулдаатам. Менде бир суроо ошол бир баламдын мурдунун ретиндө чечилгенден кийин катар куктоо ойлоп атып азырча быйыл чуйка болуп калды. Эгерде мурун аккандыга сакай салынып эмнени салынып деген сурооңуз. Рахмат сурооңузга. Жооп бересиз. Саламатсызбы? Балаңызды жашы 3 жаш деп айттыңыз, а? Баланы мүмкүнчүлүк болсо мурдуну ошол эндоскопиялык жол менен мурдуну текшеришибиз керек. Себеби жаш балдарыбызда азыр ошол аденоид ткандар көп кыйнап атат. Ошону көрүшүбүз керек. Аны ошого карап туруп сизге биз колдон келген жардамды бере алабыз. Анан жана айтып өтүп кеткенибиздей ошол мурундун шамалдашы, этмей дейт оорулардан да пайда болуп калышы мүмкүн. Же аллергиялык оорулар менен да пайдалы белгилер болуп калышы мүмкүн. Ошондуктан мүмкүнчүлүк болсо сиз алып келиңиз, бир көрөйлү, ошого карап туруп биз колдон келген жардамыбызды берели. Буга чейин ошо кулактарын дарылаткан экен да сизгечи. Анан ошонун дагы кандайдыр бир таасири болуп калышы мүмкүн эмеспи мурунга? Кулак эми мурун оорулардан көп учурларда кулакка таасир этет. Тескерисинче. Бирок көп учурда мындай эми кулак ооруларынан мурунга таасир этиши кыйыныраак нерсе. Эми көрүшүбүз керек, если өнөкөт атит болсо анын жолу башка. Бирок кулагын тарсылдагы таза болуп просто шамалдап ушундай болгон болсо бул жакта анын таасири тийбейт. Жакшы, бизде байланышта кийинки көрөрманыбыз бар, анда кабыл алып түз эфирге алып чыгабыз. Саламатсызбы? Уланта вериңиз. Ана
Рахмат сұрағыңызға. Мұрдыңыздың қишайып қалышы мындай ақсақал. Денеде әрбір бұлшыңды нерв қармап тұрады тонуста. Егер де қайшыл бір нервге су өткен болса, ошол жақтағы нерв ошол бұлшыңды қармабай қоятындағы, ошоның тұшындағы напротив жандаған нерв ошол тартып кетеді ошол бұлшыңды. Ошоның кесепетінен мұрдыңыз қишайып қалған. Bu ошол нервтен болгонда анан эрте менен турганда тамагыңызга ачуу нерсенин келгени аксакал. Ал мындай, сиз биринчи очередь ашказанды, кызыл өңгөчтү, анан өттү текшертишиңиз керек. Анан кээ бир учурда жанагы протез тиштерби же болбосо жанагы каптама темир тиштер болуп калса дагы кечинде жеген тамагыңыз менен акселени болуп, ошондой даам келип калышы мүмкүн. Көбүнчө бул ошол невриттен кийин болгон окуя эмес, бул ошо ашказанды, өттү, кызыл өңгөчтү текшересиз, жана жогоруда айткан себептер болушу мүмкүн. Жакшы, бизде байланышта кийинки көрөрманыбыз бар. Кабыл алып, түз эфирге алып чыгабыз. Саламатсызбы, кош келипсиз. Саламатсызбы. Биз сизди угуп жатабыз. Кулагы ооруйта, кулагынын асты кийинки убакта кулагындай тартылып, тырсылдап ооруйт дейт. Доктурга деле барып көрүндү, эртеге мындай эмес деп доктур дагы кары колдатып берди. Баягы дагы куяна уколду тагап да, эми 10-15 күн кайрадан отурду. Оору кайталанат да, эмне кылыш керек? Анан ошо кулагынын ичинен дагы кан аккан. Аны дагы ошо докторго барып текшерилген, баары эле жакшы деп коет. Жакшы канча деп. Аны сиз кандай деп айта аласыздар? Жолдошум дейт. Жолдошумдун кулагы экен. Суроо түшүнүктүү болду? Ооба, суроо түшүнүктүү. Айтып берсеңиз. Хоп, кулак оорулар бир көп учурларда мурун менен дагы байланыштуу болот. Анан кийин кулактын өзүнөн дагы кандайдыр бир нарушение болсо болот. Эми бул кулактын тарсылары тесик болушу, кулактын ошол нерв оорулары жабыргашы, дагы сүйөкчөлөрдүн проблемалары болушу мүмкүн. Бул учурда кулакты аудиограмма жолу менен текшериш керек. Анан кийин кулакты өзүн атоскопиялык жол менен көрүп, ошол кулактагы көйгөйдү көрүп туруп, анан биз точно айта алабыз да. Эми бул экинчи вопрос кулагы канагандыгы. Кулагы канагандыгы бул чукулап канат койгон болушу мүмкүн же бир өзү өнөкөт оорулардан дагы ушул кан пайда болуп калышы мүмкүн. Албетте буну лор дарыгерге алып барып көргөзүп, анан кийин дарылатышыңыз керек. Кошумча. Албетте кесиптешим туура айтты, дагы бир кичине кошуп кете турган нерсе. Көбүнчө ушул траничный нервтин чыгып места выхода деп коет, кулактын артынан чыгат ушул нерв. Көбүнчө ушул нерв сайгылап ооруганда биздин жарандар лорго келет да. Лорго келет. Аны кулагын карап көргөндө кулагы жакшы, тарсылдагы бүтүн. Ушундай мезгилде ал кулак жактан эмес көбүнчө невропатологко бара турган кездешип калат да. Анан ошол көп бейтаптар ушу кулагым оорду деп өзүнчө дарыланып жүрө беришет. Сөзсүз түрдө биринчи кулак мурун дарыгерине көрүнүш керек. Эгер кулак мурун дарыгери кулагың таза экен, жакшы экен десе, анда невропатологко барыш керек. Кулак эч качан ооруп коюп, кайра айыгып коюп, ооруп коюп, кайра айыгып коюп жүрүшү бул кыйын да. Кулак бир эме сезгенип калгандан кийин ал бир жума, эки жумада уже же толук айыгат, же болбосо жанагы кулагынан ириң агып калышы мүмкүн. Аны ага чейин адам чыдабайт, дарыгерге сөзсүз келет. Алыс эле жакта, тоолуу жактарда эле жүрүп калбаса, мына эмеден цивилизациядан алысыраак болуп, бул мезгилде сөз андай мезгилде келет. Бирок кээде сайышып коет дегени менимче бул ошо неврологиялык проблемалардын бири. Жакшы, бизде байланышта кийинки көрөрманыбыз бар. Кабыл алсак, саламатсызбы? Саламатсызбы, мен жанагы оң жагындагы май мурдум өтө мындай кыйналып атам да, анан ал жагы иштебегенсип мына көзүнөн тартып кулагым оорупту да оң. Анан лечение алдым, лечение алгандан рахмат. Азыркы кылуу үчүн да нерв көрдүм, бир жагым тартып кулагым ооруп деп атат.
Жакшы, жооп бересизби? Бул эжебиздин даттанышы боюнча бул неврологиялык ооруга ошоп жатат азыр эжемин айтышы боюнча. Менин жеке советим лор дарыгерге барып көрүнсүн. Албетте невропатологко дагы барып көрүнүш керек. А бул ошол тартышып органы нерв оорусуна байланыштуу болот көп учурларда. Жакшы. Саламатсыздарбы? 23 жыл мурда дейт, мурун сынган дейт, анан кыйшык бүтүп калган дейт. Аны кантип түздөсө болот деген суроону калтырыптыр да. Эми буга көп деле көйгөй жок азыркы учурда. 20 жыл эмес, 40 жыл, 50 жыл болсо да түздөйбүз э, кесиптеш. Ага эми проблема жок. Кайсы мезгилде келсе ушул түзөгөнгө болот. Болот э, бул анан ички сөөгү же сырткы сөөгү? Сөзсүз ал ички сөөгүн биринчи түздөп туруп, анан сырткы сөөктөрүн түздөбөсөң, анын ордуна калыбын алып келүү кыйын. Себеби ички кемирчек жана мурун дубалында кемирчек кайра мурунду баштагы абалына алып келип кое берет да. Себеби кемирчектин ошондой өзүнүн эмеси бар, характери ошондой да, мындай ал сынып калбайт, ийилген жеринен башта алып келип коет. Ошон үчүн ичин биринчи жакшылап дарылап туруп, операция кылып кичайган жерлерин алып туруп, анан сырткы сөөгүн түздөп беребиз. Жакшы, кийинки көрүүчүбүздү кабыл алабыз. Саламатсызбы, кош келипсиз. Урматтуу көрөрман, биз сизди угуп жатабыз. Бишкектен саламатсыз беле. Мен мурунда мурундамдай жүн ал көрүнүп да. Уланты бериңиз. Мындай демалганда дагы ушулуктар болот. Анан могу эки айдан бери суга айтып турсам да, биз жумасына 10 күндө бир жолу суга айтып турам. Ушулар дээрлик жокпу. Мындай жуу салам, мага кайра жакшы демалып калам да. Ушул жумадын жакшы жокпу дейт. Мурунда түктөр көп өсөт дейт, анан ошону тазалатып турабыз дейт. Аябай бат-баттан тазалатат экен да, мунун зыяны жокпу дейт. Эми аксакал, мурунда түгүгө адам болсо жакшы, ал бир чети мурундун, ал бирден бир кызматы мурунга кирип бараткан абаны аябай тазалайт экен да. Андан кызылат болбоңуз, кээ бир адамдарда ошондой түк көп болот, кээ бир адамдарда түк аз болот, ошондой эле чачка окшоп элечи. Анан жанагы жулганыңыз бул кооптуураак бир аз. Себеби жулганда ошол түктүн астындагы жанагы эмелерди тамырын козгоп койсоңуз, ал жерге инфекция түшүп калса, себеби мурундан өзү мындай жакшы суюктук чыкпайт да. Анан ошол жерге тийип калчу болсо, ошол жерге сыздок чыгып алышы мүмкүн. Эң эле жаман жагы, кооптуу жагы ошол. Анан дем албай калат там дейт да. Дем ала албай калганы эми тоскоолук болуп атат. Эми өтө түк көп экен да. Ошо шугаринг кылганда же болбосо азыр специальный жанагы эмелерди сатат супермаркеттерде. Ошо жанагы бритвага окшогон нерсе өзүн эметет турган. Постоянно аны жулганда, шугаринг кылганда сезгентип коюшу мүмкүн. Сезгентип коюшу мүмкүн. Ал жерге жанагындай карбункул же фурункул деген дартка жолуп калышыңыз мүмкүн. Бул өтө мындай ооруй турган нерсе да. Жакшы. Кийинки көрүүчүбүздү кабыл алабыз. Саламатсызбы? Кош келипсиз. Алло. Биз сизди угуп жатабыз. Саламатсыздарбы, мен Кушактан чалыптан. Мурундун баардык аллергиясы бар да, мурдунун чычкырып атат да, анан баламды дагы түтөт түнү менен чыкырып жатып түтөт да ийче. Рахмат. Жалан. Саламатсызбы? Аллергиялык оорулар азыркы учурда аябай көп жолугуп атат. Себеби биздин биринчи бул жеп ичкен тамак ашыбыздын проблемасы болуп атат. Экинчиси ошол мурундагы башка бир проблемалар. Бул мезгилде албетте аллергияны жакшы дарылаш керек. Мүмкүн болушунча аллерголог врач менен байланышып, сүйлөшүп, анан кийин лор дарыгерге келип берип, ошол мурундагы нарушенияны көргөзүп туруп, туура дарыланыш керек. Себеби өз алдынча азыр аллергиялык оору менен ооруган көп ооруларыбыз аптекалардан өздөрү самостоятельно дарыларды алышып, олорду айлап, жылдап себеп жүрүшөт. Ошол туура эмес. Себеп көп дарылар 7 күн, 10 күндөн ашык мүмкүн эмес.
İkincisi oşol diyeta. Bu diyeta degen oşol kanday nimelerden berip atat. Misal üçün semichka, jaŋgak deyizbi, kızıl nerseler deyizbi. Allergiyalık orada köp uçurda diyetaga jakşı köngül buruş kerek, tuğra darlanış kerek. Bu yerde menin sizlerge nime maslahatım, lor dargerge barıñızdar, görgözüñüzdör, kanday problem bolat, oşoga karap turup çetiş kerek. Жакшы и туура дарыланыш керек. Аллергия вагында, аллергиясы менен ооруган адамдар өз вагында дарыланбаса, башка коркунучтуу оорулар чакырат. Ошондуктан өз вагында тезирээк дарыланыш керек. Астма деген оорулар бар, башка оорулар бар. Ошондуктан этият болушуңуз керек. Анан адам баласы мурду менен жакшы дем албаганда, ишо аллергиялык оору менен кошумча болгондо көп оорулар чакырып коёт. Ошондуктан эртерээк барыңыздар. Демек балда баласында да бар деп билесиздер ба? Аз баласында айтып калды да кандай бир. Эми ошол кесиптешим айтып кеткендей, аллергия менен ооруган адамдын барып-барып жана мурун көңдөйүн ичиндеги кеңел жерлер чоңоёт. Ал сөзсүз. Себеби аллергия болуп адам чүчкүргөн сайын, аллергия болгон сайын дене организм защитса кылам деп, жана мурдун ичинде кеңел жерлер чоңоюп, сууну бөлүп чыгарып жанагы спортсмендер эле кечке моу таш көтөрө берсе бицептер чыккандай жанагы чүчкүрө берген адамдын ичинде кеңел жерлер барып-барып чоңоёт. Ошол проблеманы бул аял эже айтып атат азыр. Ошол ошондуктан кесиптешим айткандай аллергия болгон мезгилде эле аны чозбостон, ага эметпестен дарыланып турса, ошол мурун ичиндеги кеңел жерлер дагы өзүнүн көлөмүндө калат. Болбосо ал чоңоюп кетет дагы жанагындай дем ала албай же болсо мышырсаңар бул жака чыкпай тамакка кетип ошондой болуп көйгөй жаратат. Жогоруда айттыңыздар да негизиненчи, эгерде мурун тосмосу кыйшайып кала турган болсо мурундагы ар кандай көйгөйлөрдү жаратып, ар кандай ооруларды алып келүүсү мүмкүн деп. Анан мурунга байланыштуу оорулар да көп да, тескерисинче болуп ошол мурундун оорулары мурундун ушул кемирчегинин кыйшаюусуна алып келиши мүмкүнбү? Кандай учурда? Мүмкүн, жана айттым го, бул сөөк оорулары мурундун дубалы сөөктөрдөн турат жана кемирчектен турат да. Ошол кемирчекти сөөктөр ороп турат. Бул жерде жогорудан мурун сөөктөрү, арт жагынан перпендикулярная пластинка деп коебуз, решеткасы асты жагынан сошник болуп, ошол сөөктөрдүн оорулары оорусу болуп калышы мүмкүн. Бизде кандай ар кандай сөөктүн оорулары бар да, акромегалия дейбизби же башка сөөктүн өсүшүн же башка оорулар, ошондо эмени жанагы кемирчекти кысып коюшу мүмкүн. А кысып койгон кемирчек ал өсүүнүн токтотуп калбайт да, ал бир жака бир жак жан башына карап өсө берет. Андан сырткары туберкулез, мурундун туберкулезу ошондой кемирчектин эмесин алып келип, оорусун алып келип, кемирчектин ошо формасын бузуп коюшу мүмкүн. Биринчи, экинчи стадия жана сифилис оорусу ошо үчүнчү, төртүнчү ал жеп коет жанагы неме кемирчекти, ага чейинкилери дагы ошол мурундун дубалынын ошол кемирчегинин формасын бузуп коюшу мүмкүн да. Андан сырткары мурундун ичине чыккан жамбаш дубалына чыккан ар кандай жанагындай өсмө оорулар барып кемирчекке тийип калып, ошо кемирчекти бир жакка карап түртүп коюшу мүмкүн. Мурундун ичинде кичинекей мезгилинде салып алган инородный тело, таш дейбизби, жөн мен бияк кесиптешим айттым, 27-ге чыккан кыздын мурдунан мен өрүктүн данеги менен мондай топчалагам да, ал качан киргизип алганын билбейт. Ошого окшогон жат заттар дагы кемирчекти бир жакка карап түртүп коюшу мүмкүн мурун дубалын. Кошумчаңыз болсо айтсаңыз болот. Жакшы. Анан мына ушул мурундун тосмосун, кыйшаюусун кантип дарылайсыздар? Сөзсүз түрдө эле операция жолу менен дарыланыш керекпи, же болбосо башка ыкмалар менен да дарыласа болобу? Мурундун биз искривление носовой перегородки деп коебуз, ошол мурундун кемирчегинин кыйшайышы. Бул учурда мунун өзүнүн түрлөрү бар да. Мисалы үчүн ошол мурун кыйшайган, бирок адам баласын агайым айткандай азыр статистикага караганда мурду тегиз адамды деле көрбөйсүң. Бул өтө бир аз кездешет. Качан мурдунан дем алышы кыйын болуп, адам баласы көйгөй жаратып кыйын болгон мезгилде
врач көрөт, операцияга показания болсо алынат. Бирок адамдын ден соолугуна коркунуч келтирген ошол мурундун кемирчегинин кыйшайышы болгондо, анда операция жол менен гана алынат. Бул жакта хирургиялык жол менен перегородка ошол кемирчек кыйшайган ооруларда адамдын ден соолугуна зыян келтирип аткан мезгилде эч кандай дары-дармек бул жакта жардам бербейт. Экинчи бул неме? Мисалы үчүн гипертрофия деп коёт, ошол мурундун эттери, өзүнүн бул үчүн эттери бар, 3. Мисалы ошол эттердин дагы нижний ход чоңоюп калат. Ошол мезгилде мүмкүнчүлүк боло турган болсо, ошол бир учурда 2 операцияны бүтүрүп койгон жакшы болот. Себеби кемирчекте ондогон менен берки нерсе калдырып койсо дагы оорулар кайра кыйналып калышы мүмкүн. Анан жана баягы кемирчек кайсы учурларда көп дагы өзү башка оорулар аркылуу кыйшайып калабы дегенде агайым айткандай полип оорулары бар, аны өзү ооруларыбызды билбейт. Жылдар бою ошол полип өсүп эт өсүү өсүмтө да ошол кемирчекти кыйшайтып коюшу мүмкүн. Эми суроо өтсөк, искривление ошол если показания боло турган болсо операцияга, буну бир гана жолу операция жолу менен гана алынат. Жакшы, бизде байланышта көрүүчүбүз бар, анда кабыл алып түз эфирге алып чыгабыз. Саламатсызбы? Рахмат сұрыңыз. Мұрдының бат-бат қанағаны ошол 3 жасындағы травма менен ешқандай байланысы жоқ қарындаш. А мұрындың бат-бат қанағаны ушул эле келип эле кемирчек кыйшык болгон болсо эгер, баланын мурду бүтөт, бүткөн же болбосо аны чоң адамды эле байкабай туруп кичине мурунду тазалап коебуз кол мененчи. Ошол кыйшайган жери урунду болуп калат. Мындайча айтканда жоор болуп калат. Ошол жердеги ылжырет жараланып калат. Ошол жерге канайт корка болот. Анан кайра эле аны тазалайбыз мурун бүткөндө. Кайра эле ошол жана процесс кайталана берет. Андан башка дагы жана мурундун ичиндеги ылжыреттин оорулары, атрофический сухой ринит деп коебуз. Ошол мурундун этинин ылжыретинин оорусу ошол мурундун ичиндеги көзгө көрүнбөгөн тамырлардын жарылуусуна алып келет. Бул ошондой оору болушу мүмкүн. Аны дарыгер көрүп, ошол дарт атын аныктагандан кийин дарылабаса, өз алдынча буга дагы эч кандай оора болуштун кереги жок. Сөзсүз түрдө дарыгерге көрүнөсүңөр. Жакшы. Негизинен айттыңыздар да, операция жолу менен жакшы кылабыз депчи. Анан мына ушул операцияда мен катышып көргөм да, негизинен аябай көптөгөн сөөктөр алынганын көргөм да. Бул сөөктөр чындыгында эле мындай ашыкча сөөктөрбү же болбосо керектүү сөөктөр да алынып кетеби деген суроо жарылат да, бул зыян келтирбейби деги. Бул операцияда мындай да, ким көп сөөк алыш боюнча соревнование жок да бул жерде. Дарыгер ал ошол мурун көңдөйүндөгү дем алуу жолун бизде проблеманы чечүү керек. Дем алуу мурунду экиге бөлүп жүргөн дубал баш жагы келип туруп оң жагын тоскон болсо арт жагы барып сол жагын тосуп калат да. Ошол кайсы сөөк, кайсы кемирчек, кайсы жагын тоскон болсо дем алуу жолдорун ошол гана жер алынат. Эгер биз жанагы кемирчекти мурун дубалын полный алып кое турган болсок, анда мурундун сырты отуруп калат. Седловидный нос деп аталат, бучук болуп калат мурду. Ошондуктан дарыгер ошол дем алуу жолдорун ачыш үчүн гана ошол жерге зыяны тийген сөөктөрдү, ошол жерге зыяны тийген кемирчекти гана алат. Бирок жана организм ар түрдүү да. Кээ бир адам кичинекей болот, кээ бир адам чоң болот. Чоң адамдан чоң сөөк чыгат, кичине адамдан кичине сөөк чыгат. Ошондон көрүп калсаңыз керек мүмкүн. Жакшы, бизде байланышта көрүүчүбүз бар. Саламатсызбы? Кош келипсиз. Мен мурун тосулганга 20 жыл болду да. Мен мына сунук деген баягы эмне эле мурун тосулган акыр күн. Мурун тосулган. Ошондон сонун качан да чачып жүрөм да. Ай кичи грипп болгон билбейм, көп болгон. 20 жыл болду. Айтар. Сүрөттө кеттим да, ачылбай. Бир жагына баягы пахталар бар, аптекада сатылган. Ошондон эле сатсам болмой керек, сонда 10 жагы кирмейт да, тосулуп калган. Ала килеме де? Мындай проблема болгондо күндө бирден чачып коюп жатам да, максимум.
Рахмат сұрағыңызға. Саламатсызбы. Азыр сіз айтып отырсыз, мұрдыма сынып деген дарыны себеп жүрем деп. Бұл сынып дарылары 7 күн, 10 күнден ашық мүмкін емес. Ошол нәрсені естен шығарбаңыз. Сізді мұрдыңыз ошол дарыға үйреніп қалыптыр азырша. Бұл сынып дарысын көп қолдану, кселемитазалин бұл дарын составы, бұл жүрек ауруларын да келтіріп шығарышы мүмкін. Мұрдыңыздағы көп функцияларды бұзып қояды бұл дарыша. Анан кейін мұрдыңызда кемірчектің сікірулеріне бола тұрған болса, кемірчектің қишайшы, ошол дағы тәсірі болады. Ошондықтан бұл ауру сіздікін дәрігерге барып, көргөзіп, мүмкін болушунча операциялық жолменен бұны оңдотосуз. Сынып дарысы, нафтизин дарылары, ушкош дарыларды врачтын руксатсыз көп колдонууга мүмкүн эмес. Бул оорулар мурунду кан тамырларын бузат. Бул оорулар мийедеги кан тамырларга өтө чоң зыяны бар. Жүрөк ооруларын келтирип чыгарып коюшу мүмкүн. Ошондуктан мүмкүн болушунча эртерээк кулак, тамак, мурун дарыгерине барып көрүнүп туруп, туура кеңешти алып туруп, анан кийин дарылансаңыз жакшы болот деп ойлойм. Көп колдонбоңуз. Жакшы, бизде байланышта кийинки көрүшүбүз бар. Саламатсызбы? Түшүнүксүз болуп калды. Түшүнбөйм мен. Түшүнбөй калдык. Түшүнбөй калды. Кийинки суроого өтөрсөк негизинен. Мына ушул операция менен дарылоодон кийин кантип кам көрүш керек бетап? Ушул боюнча. Эми после операционный период кам көрүү, аны мынау бетап канадан чыгып кеткичен дарыгер, операция кылган дарыгер аны өзү жакшы кылып чыгарат. Керектүү ошо таңууларды жана перевязка деп коет, жакшы кылып чыгарат. Андан кийин эмне? Андан кийин ошол жанагы мурунга жанагындай жогоруда кесиптешим айтып кеткендей, ар кандай дарыларды мурунга колдонбостон, травмадан этият болуп жүрүү керек. Анан кээ бир мезгилге чейин кээ бир бейтаптарга биз жанагындай өсүмдүк майларын тамызып турууга жолдоно беребиз. Себеби кээ бир адамдын ошо жараттары оңой менен айыгып кетпейт. Себеби канында сахар болуп калышы мүмкүн, же болбосо ошо мурунда кээ биринде ошо хронический өнөкөт оорулар болуп калышы мүмкүн. Мурун көңдөйлөрүндө ошол мезгилде жарат жакшы айыгып кетпейт да. Ошол мезгилде биз жанагындай өсүмдүк майын колдонуп турууга, ошо жарат карт болбостон айыгып кетишине өбөлгө түшүш үчүн ошондой кишине эметебиз. Жакшы, кийинки суроо. Жогорудагы аксакалдын суроосу мындай экен. Менин кызым дейт, жыгылып түшүп дейт, мурду кыйшайып калган. Азыркы учурда дейт, оорутуп атат дейт. Эмне кылышыбыз керек деген суроо калтырыптыр да. Канча болуп турат? Убактысын айтпаптыр негизи. Ал травма убагында гана ооруйт. Эси эскирген травма болсо, ал кыйшайып калган мурун, ошол мурундун жака белинде чыккан жанагындай тройничный нервдин экинчи сабагы ошол жерден чыгат, ошону гана басып калып, кысып калып, ошондой оору бербесе, ал эски травма жөндөн жөн оорой берет. Бир гана сыртта климат, суук мезгилде сынган жер оорушу мүмкүн. Анан өзүнүн өзү ооруган болсо, аны сөзсүз түрдө дарыгерге кайрылыш керек да, андай оорой бербейт. Жогоруда айттыңыздар, негизинен мына ушул мурундун тосмосун кыйшайуусу негизинен ар кандай ооруларды алып келет, ошонун ичинде мисалы полипти пайда кылып коет дедиңиздер да. Эгерде ушул аны түздөйм деп операцияга алып кирсеңиздер, ал полип болгон болсо, полипти да чогуу операция жасайсыздар да. Бул мисалы эки ооруну тең кантип чогуу дарылайсыздар деген дагы суроо жаралат да. Ал бейтап үчүн оор болуп калбайбы? Ушул боюнча суроо келиптир. Туура сол болду. Биринчи дарыгер оорууну операцияга алып келерден мурда текшерет. Операционго алып келгенден кийин полипти көрүп калбайт. Ошого чейин мурдун жакшысына текшерип, керектүү кеңешмелерди берип, анан диагностиканы койгондон кийин операцияга алып кирилет. Эми экинчи суроо бул, если полипозный ткань боло турган болсо, албетте бул томографиялык жол менен текшерип, керектүү анализдерин жасагандан кийин эки операцияны бир убакытта бүтүрүп койсо болот. Жакшы, анан ошо операциядан кийин мурун
бейтап кадимкидей эле демалып калам, мурдагыдай эле иштей баштайбы мурун негизи кызматын аткара баштайбы же болбосо кандайдыр бир көйгөйлөр пайда болуп калышы мүмкүнбү? Эми көпчүлүк учурда дээрли баарлык эле учурда биз мурунду таң албайбыз да, мындай перевязка жасай албайбыз канаган жерде. Ал биз мурундун көңдөйүнө биз тыгындарды, майланган тыгындарды, маздалган тыгындарды тыгабыз. Бир аз убакка кандай дейби, ар бир 10 күнгө дейбиз же 5-6 күнгө дейбиз, кичине жыт билүүсү бир аз начарлашы мүмкүн. Бул күтүлгөн эме да. Жыт билүүсү начарлашы мүмкүн, бирок бейтап операциядан кийин 1-2 күндөн кийин эле биз жана таңууларды алгандан кийин, тыгындарды алгандан кийин ушундай дарылаган дарыгерин ушундай ыраазы болот. Мен ушунча жыл кыйналып жүрүптүрмүн, ушунча жыл уйкудан кыйналып жүрүптүрмүн, уктай албай жүрүптүрмүн, мына обедке чейин уктадым деген ушундай жакшы сөздөрүн айткандар көп калабыз да. Жакшы. Анан мындай деген суроо келиптир. Бул көрүүчүлөрдүн эң көп келген суроо. Баасы канча операциянын баасы же болбосо акысызбы деген да суроо келиптир да. Негизинен кайсы бир өлчөмдө төлөйбү? Ушул боюнча айтып берсеңиздер. Мамлекеттик эмеден өкмөттүн учреждениеси иштегени үчүн бизде өзү жанагы кассага төлөнө турган өзүнүн прескуранттары бар. Бул иним эмеде дагы эме кылат, иштейт, ал өзү маалымат берип өтүп кетсин. Эми биз үй бүлөлүк дарыгерлер борборунда иштейбиз. Анан жана жеке клиникада иштейбиз. Бул операциялар ошол акча тууралуу суроо болуптур. Биз иштеген үй бүлөлүк дарыгерлер борбору поликлиникада бул операция жасалбайт бизде. Частный клиникаларда жасалат. Частный клиникаларда өздөрүнүн прескуранттары бар. Ушул прескуранттарда кассага төлөнөт акчалар бар, через касса болот. 12 000 сомдон 15 000 сом ошонун тегерегинде болот операциялар. Эми ошол мурундун ичиндеги проблема жана сиз менен дагы сүйлөштүк го, полип оорулары же гипертрофия ошол мурундагы раковиналардыки ушулар дагы кошулбосо ошолорго дагы акча кошулуп калышы мүмкүн. Баары касса аркылуу өтөт, врачтын колуна акча берилбейт. Жакшы. Ардактуу теле көрүүчүлөр, бүгүн бизде конокто Эрнис Орозбаев, Ош шаардык клиникалык ооруканасынын кулак мурун тамак оорулар дарыгери жана ошондой эле кийинки коногубуз Жавлан Иргашев, Ош шаардык үй бүлөлүк медициналык борборунун кулак мурун тамак оорулар дарыгери болду. Сиздерге рахмат айтабыз. Атайын убакыт бөлүп жалпы теле көрүүчүлөргө жакшы маалыматтарды айтып, көрүүчүлөрдүн суроолоруна жооп берип өттүңүздөр. Ишиңиздерде ийгиликтер болсун. Орус сыркоодон алыс болуңуздар. Силерге да рахмат. Кызматыңыздарга даярбыз. Дайыма кеңеш берүүгө даярбыз. Ушуну менен ден соолук программасы өз соңуна келип жетти. Аны мен Сейит Амираев алып бардым. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча сак саламатта туруңуздар.